Невозможно Девушка сказать. Его учит, типа. Да. Девушка. Там статья идет Нет, за склонение употребление к статьи же нет. употреблению. Ну такой же нет. То есть обвинение, склонение к употреблению. Но по видео видно, что он особо не склонял там никого. Нет, так он на видео или нет? Ты его Ну, признал? по-моему, он. Не, он сам признался? Я не знаю. Арызды ким жазган сизге? Некая Адылбек кызы Айпери. Сиз аны тааныйсызбы? Жолуккансызбы? Көргөнсүзбү? Көргөн эле жокмун. Фейк да. Мүмкүн бар. До конца дурус. Биз интернеттен карадык, андай аккаунт менен фейк турат да. Жок, мисалы, Ички иштер министрлигинин өкүлү айтты да, эки Болотко тең арыз түшкөн депчи. Бир эле Болотко түшкөн. Негизи протоколду окуганда Болот деп жазылып турат. Анан кийин эмнегедир мени кошуп туруп, именно офистен кармаган, себеби Болотто офистен сырткары кармаган да. А жанагындай кызды тааныбайсыз, көргөн эмессиз? Тааныбайсыз. Аны деле мен допросто айтып бердим. Тааныган, тааныбайм дагы, көргөн дагы жок. Офиске дагы келген эмес. Офистерин дагы көргөн жокмун. Келдиби, келбедиби, айта албайм. Скорее всего, келбей. Мен дайыма офистемин, келген жок. Ошол кыз менен очная ставка болдубу, Болот? Жок. Беттештирүү болгон жок. А негизи түнү менен мени кармады. Мен түнү менен баягы обвиняемый эмес, свидетель катары кармап турушту. Анан кийин свидетель болсом, биз кете берсек болобу десек, жок, кете албайсыңар деди. Анан эртең менен гана саат 10до Обвинение. Задержание кылышты, обвинение. А свидетельди ошондой колун кайрып, куралчан, маскачан кармап кетүү мүмкүн бекен? Кантип түшүндүрмө беришти ушуга? Ошол маселелерди деле адвокаттар көтөрүп атат. Эмнегедир баягы Наркобаронду кармагандай. протокол задержанияда фактическое задержание 19:36да деп жазылып турат, бирок баардык баягы процедуралар аткарылган жок. 3 саат. Мисалы, мен подозреваемый же обвиняемый болсом, мага укуктарды окуп, анан кийин обыск кылыш керек эле. Андай болгон жок, жөн эле обыск болгон. Мени обвиняемый катары дагы неме кылган жок. Ошондой процедурный жалобаларды адвокаттарыбыз берет. Психологическое, физическое давление было на вас? Нет. Не было. Обвинение же сбыт болуп атабы, кандай деп атышат? Не, Болот. С собакой, с оружием. Все видели через окна, что там. Ну, на самом деле, это, Есть ли ощущение, что вас пытаются запугать? Меня давно пытаются запугать. Но на самом деле такое ощущение, как будто я самый главный террорист в этой стране. И, ну, бандит, которого Нет, вы теперь самый знаменитый стали. Хуже Камчы Кольбаева, я думаю, судя по мерам, которые они приняли при Матраимова так не задержании. задерживали. Ну, Вот, Матраимова а следователи или что говорят? До суда будут теперь доводить или кыскартабыз деп атышабы? До суда будем доводить. До суда будут доводить, да? А вы видели, что сегодня Ташиев говорил по поводу вашего расследования? Подробно не видел, честно. Что вы отрабатываете чьи-то деньги, что Ну, может. Кстати, он позвал Кстати, на пресс-тур. Не пойдешь на пресс-тур, если позовут? Туда, в его Я зал? работаю по открытым данным. Если он даст интервью, я готов взять интервью, но попозже, когда у меня будут новые данные, и мы сможем просто задать именно по фактологии. Но почему Камчыбек Ташиев отвечает, и если он там значится как просто родственник тех, кто организовал эту схему, участвует в этой схеме, я не понимаю, да, то есть, во-первых, во-вторых, почему он оправдывается, да, и почему он там заставляет своего брата уйти из депутатского места, ну, это все позерство и пиар с его стороны. И вообще, если его подставляют, то у него большие проблемы. Пусть он своими проблемами займется. Эгер алар силерди сотко беребиз десе, сиздер соттошууга даярсыздарбы? Сиздер өзүңөрдүн жарыялаган фактыңарга бекем ишенесиңер да? Ооба, сотко берсе, биз даярбыз, себеби баардык документтер далилдеген документтер, Коё тургула, коё тургула. такталган маалыматтардан. Эми бул саясий коррупция деп эсептелинет да, туурабы? Негизи бул түздөн түз, билбейм, бизде ошондой беренелер барбы, бирок бул түздөн түз. Вывод денег из госпредприятия деп, мисалы, Украинада ушундай иш айтылган да. Так, ну, то есть вывод денег из госпредприятия. Кандай боевой дух, настрой ошомойдон элеби? Да. Не сломлен. Но единственное, конечно, очень боязно не сколько за себя, а за сотрудников, вообще за коллег, потому что если со мной такое происходит, то завтра может быть. Но и с простыми людьми. Да, с простыми людьми, с каждым из вас. То есть, Поэтому мы вышли. Я не ожидал, что они именно смогут на такой шаг пойти, да, в своих, может быть, политических играх, или с целью запугать, а может быть, все вместе, да, но это абсолютная деградация государства и общества, я считаю. Бола, мы с тобой. Сиздин командаңыз Болот, рахмат. Аркаңардан слежка болуп, анан комнатаңызга прослушка орнотконун айтты да. Ошол боюнча кандай комментарий бересиз? Бул сиздин акыркы ыймыктыгыңызга байланыштуу болуп атпыбы, тоскоолдуктар жасалып атпыбы? Бул слежка баардыгы 2-3 ай мурун башталган. Менин оюм боюнча, бул мындай плановый эмеспи. Бул негизи биздин күчүбүздүн көрсөткүчү да. Бизден бийлик коркуп баштады, ошондуктан бизге ушундай слежка кылып, бизге компромат издегенге аракет кылганы, бул биздин күчүбүздү көрсөтүп атат. Негизи биздин эмес, а баардык журналисттердин күчүн көрсөтүп атат да. Себеби Кыргызстанда журналистика абдан чоң өсүү көрсөтүп атат бүгүнкү күндөрү. Болот, сизге чоң рахмат. Болот Курчуйт. Биз азыр бир аз кечигип калдык. Азыр кылмыш ишинин статусу кандай болуп атат, сизди кандай эмеде, негизде чыгарышты, ошол боюнча маалымат. Негизи ишти экиге бөлүп салды. Болот Назаров өзүнчө иш кылды, мага өзүнчө ишке бөлдү. Болот Назаров эки берене менен кылмыш иши ачты, мага болсо бир берене менен.